Bal. Baldım, bal, bal. Bal. Bal, can. Can, can. Dur oğlum, bas. Bas elini, danek çıkma da. Oymak. Dede atkan dağsana ya oğlum. Oymak. Korkmayısın mı? Mades. O sana ne oldu? Мурун бала кезимде 7-чи класстан бери кармайм анан мурундай хобби болчу да. Азыр уже спортко айланып, анан туризм менен да иштеп атабыз. Анан эми кыргыздын өзүнүн сыймыгы да бүркүт. Жоголуп бараткан өнөр анан көп райондордо багуучулар көп. Анан бирок бага албай чыгат да тилекке каршы. А мен деле аракет кылып атам ушундай немелерден жаш мүнүшкөрлөр көбөйсө деп. Ой тилек кылабыз. Түйшүгү эми аттыкынан кичине кыйыныраак. Эй Ислам. Бас. Бир жумада 3 жолу учуруш керек. Бир учурганда 2 сааттан убактыбызды кетиребиз. Кээде качып кетет. Бул нарысын ар койсо ортонура, четнурага чейин чыгып кеткен күндөр болот. Ар жакта таанышып охотник балдар бар, ошолорго чалам телефон. Анан биякта, тиякта дейт, анан сууну ат менен кесип чыгып алып келебиз кээде. Старт. Кел Ислам. Кел. Мэ. Gel. Oymak, ben. Ben. Gel, gel, gel. Ağ öyle, ağ öyle, İslam. Ben. Gel. Bol. Bol, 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 bol. Bol. Bol, can. Can, can. Bunlar da uyadan alas. Uyadan алып, анан өзүн бир 4-5, 10 жылга чейин, бул могу 9 жыл болду бүркүт коймокко. Кетер малында өздөрү кетет, буга чейин 7 бүркүт кое берди. Азыр үйдө да балапандар бар, алар жакшы көнүп, 1-2 жылдан кийин балким бул өзүнүн каалоосу менен кетем десе кетет. Анан сатып, кармап, анан катырып деген жок. Ислам да. Эй, этти өйдүрөк көтөр, этти. Белейден чыгар, эй ошондой кылып, эй ошондой кылып, саламат. Азыр ажыраткандан кийин эмне этели? Жеп атам? Жеп атам. Карап түзөсүн. Балам экөө бири бирине жаңы көнүшүп жатат. Тиги бүркүт дагы жаңы торго тартылган бүркүт да бул. 2 жаштагы. 5 ай болуп калды кармалганы. А балам деле ошо 5 ай болду үйрөнүп калганынычы. Анан өзү кичинекей бүркүт. Анан ошо экөө бири бирине төпкөл бири бирин түшүнүп атат да кыскасы. Жакшы эле болду? Я. Корккан жоксуңбу? Колуң ооруткан жокпу? Я. Сылап сылап кой. Бүркүттөрдөн коркусо бүркүттөр сезет да, бүркүттөр сезгенде анан кайра неме чапчай башташат, кайра чап учуп кетишет да. Көтөр. Алып бар. Алып бар, кой. Сонун үстү кой, сонун э бирок. Заткан сонун көнүп калыптыр сага э.